Шакиев аял затына зомбулук көчөгөнүн кулак кагыш кылды. Баласын таштаган келин окуянын чоо жайын айтты. Көлбаевтин 720 батири мамлекетке өттү, бирок алар курулуп бүтө элек. Садыр Жапаров иш сапары менен Белоруссияга учуп кетти. Берүүнү баштайм, саламатсызбы? Садыр Жапаров бүгүн Минск шаарында жамааттык коопсуздук келишими уюмунун кезектеги сессиясына катышуу үчүн иш сапары менен Беларусь Республикасына жөнөп кетти. Сессия Беларусь Республикасынын президенти Александр Лукашенконун төрагалыгы астында өтөт. Мамлекет башчынын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев, президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев, коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкулов, Кыргызстандын Беларусьтагы элчиси Эрбол Султанбаев, коргоо министри Бактыбек Бекболотов коштоп кетти. Улуттук коопсуздук кызматы криминалдык топтордун кагылышуу учурунда бычак жана ок атуу куралдар колдонулуп жатканын билдирди. УКМК криминалдык разборкага катышкан 2 адамды кармаган. Экөө тең мурда сот жооуна тартылышкан. Алардан курал жарак, октары жана граната алынды. Атайын кызматтын маалыматы боюнча жаңжалды уюштургандар өздөрүн кылмыштуу топтордун лидерлери катары көрсөтүп, шаардын кварталын караган адамдар болгон. Камчы Көлбаевтин 720 батири мамлекетке өттү, бирок батирлер азырынча жок. Алар 2027 жылы курулуп бүтөт. Бул батирлердин курулушу бүтө электигин мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча агенттиктин жетекчисинин биринчи орун басары Медер Машиев билдирди. Алар толугу менен 4 жылдан кийин бүтүп, мамлекеттин балансына чегерилет. Буга чейин УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев Көлбаевтин 800'дөн ашык батири бар экенин, алар мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу жарандарга берилерин билдирген. Кыз келиндерге түн эмес, күндүзү дагы көчөдө жүрүү кооптуу болуп калды. Мындай пикирин спикер Нурланбек Шакиев бүгүн парламентте билдирди. Ал жаңы төрөлгөн балдарын көчөгө таштап кеткен окуялар коом үчүн коркунуч деп эсептейт. Акыркы убактарда коомубузда аял затына болгон зордук зомбулук жана бир топ маселелер болуп атат. Бул тармакта коомчулукта тынчсыздануулар абдан көп. Мен кечээ ички иштер министри Улан Ниязбековго дагы айттым. Ушул терс көрүнүштөрдү жоюу максатында биз чоң зарыл иш-чараларды алып барышыбыз керек. Бардык коомдук жайларга видео көзөмөлдөрдү орнотууну күчөтүш керек. Себеп дегенде биздин кыз келиндерибизге күндүзү түнкүс эмес, күндүзү дагы жүрүү коркунучтуу болуп атат. Бул жаатта албетте милиция иштеп атат. Мына тилекке каршы 3 ымыркайды энелери төрөп таштап кетип, бирок ошонун үчөөн тең табышты. Бул абдан кейиштүү жагдай. Ушул жаатта өкмөт зарыл чараларды көрүш керек, милиция ишти күчөтүлгөн тартипте алып барбаса, бул чоң коркунуч коомдо. Ошон менен катар, мына кечээ шаардын мэрине да айттык, шаардагы эң чоң көйгөйлөрдүн бири бүгүнкү күндө зарыл чечиле турган маселе бул автоунаалардын тыгыны. Шакиев кечээ ички иштер министрине коомдук жайларга видео көзөмөл орнотууну күчөтүү керектигин айтканын белгиледи. Соңку күндөрү Кыргызстанда жаңы эле төрөлгөн ымыркайды көчөгө таштап кеткен 3 окуя катталды. Баласын таштап кеткен энелер 18-20 жаштаган экени аныкталып кармалышкан. Окуя коомчулукта ар кандай талкууларды жаратып жатат. Ал арада Бишкектин Арча Бешик конушунда ташталган ымыркайдын 20 жаштагы энеси үй камагына чыкты. Келин окуянын чоо жайындагы айтып берген. Айтымында ал үйүнөн төрөгөн, анын кош бойлуу экенин ата-энеси билишкен эмес. Баланын атасы абакта олтурган жаран экенин айткан. Акыйкатчы Жамила Жаманбаева бул иштин тергелишин жеке көзөмөлүнө алды. Келинге кылмыш жасоого аракеттенүү жана эненин жаңы төрөлгөн баласын өлтүрүүсү деген беренелерди негизинде айып тагылып,
келинге мамлекеттик адвокат бөлүштүрүлдү. Умуркай азыр ооруканада реанимацияда жаткан ага бронха пневмония деген диагноз коюлгандыктан антибиотик берип жатышканы маалымдалды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн парламентте депутат Камила Талиева дары каражаттарын жүгүртүү жөнүндө мыйзамдын долбоору каралып жатканда саламаттыкты сактоо министрлигинин ишине сын айтты. Эл өкүлү мамлекеттик дарыканалардын ишинин эффективдүүлүгүнө ишенбей турганын билдирди. Бул мамлекеттик аптека деп аштыңар, бул саясатыңардын баш аягы жок. Мына мен азыр эле айтып коёюн, мунун жыйынтыгы болбойт. Сиз өзүңүз да ишенбейсиз бул саясатка. Ынанымсыз сүйлөп атасыз сөзүңүздү дагынча. Мен мына сезип турам да. Бүгүн Алмаз Акынжанович министр жолдон тетиги иш сапардан келди эле. Туурабы? Алмкадыр Сабирдинович президент кече учуп келген, алар баягы протокол боюнча бүгүн эртең менен учуп келиш керек. Буквально ошондуктан маселе келип калды. Кеткендин баары келди да, бүгүн министр ушул маселе боюнча үчүнчү окуу болсо да өзү келгени жакшы эле да, мен эмне үчүн сурап атамын? Биринчи экинчи окууга келди, үчүнчү окууда. Жок, үчүнчү окууга да мен экинчи окууда жок болуп калдым. Тиги азыр сизге келип жолугат. Өзү келип жолукканынын өтө мааниси деле жок. Бул азыр үчүнчү окууда мен урматтуу депутаттар, мен ушул мыйзам долбооруна ойлонууга чакырам. Эске сала кетсек, жакында эле Кыргызстанда мамлекеттик дарыканалар иштей баштады. Саламаттыкты сактоо министрлиги белгилегендей, алар өтө маанилүү дарылардын тизмесине кирген 800-дөн ашык дары-дармектердин түрүн сатыкка чыгарышат. Дары-дармектердин баасы жеке дарыканаларга караганда 10-15% арзан болорун аткаминерлер убада кылышууда. Ал арада диплому жасалма экенине байланыштуу мандаты жокко чыгарылган Жогорку Кеңештин экс-депутаты Фархат Исмайловтун ордуна Чымберди Төлөнов депутат болуп келди. Маалыматка ылайык, БШК'нын 21 ноябрдагы жыйынында Төлөнов Атажурт Кыргызстан саясий партиясынын тизмеси боюнча депутат болуп катталып, ага күбөлүк жана төшбелге тапшырылды. Эске салсак, Жогорку Кеңештеги эки депутат Фархат Исмайлов жана Фархатбек Алимжанов диплому жасалма деген негизде мандатынан ажыратылган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен өткөн жылы марттан тарта УКМК бардык аткаминерлердин дипломун аныктыгын жана кош жарандуулугун текшере баштаган. 1 май райондук соту үй камагындагы теңгез бөлтүрүктү 800 000 сом айып төлөөгө милдеттендирип эркиндикке чыгарды. Бул тууралуу аталган соттун маалымат кызматы кабарлады. Бөлтүрүк буга чейин үй камагында болчу. Маалымат кызматынан анын камакка алынган банктык эсеби дагы өз колуна тийгенин кошумчалашты. Бөлтүрүк кумтөр ишканасында келтирилген зыяндын ордун толтуруу үчүн 10 миллион сом төккөнү белгилүү болду. Сот прокурор менен айыпталуучунун ортосундагы күнөөсүн мойнуна алуу тууралуу макулдашуу болгонун айтып, мындайда ал камалбай турганын белгилеген. Бөлтүрүк 2022 жылы сентябрда кармалган. Анда кумтөрдү башкарып жатканда 1 миллиард сом зыян келтирилгени аныкталган. Быйыл жазда бийлик ал башка шектүүлөр менен кошо 831 миллион сом кайтарганын билдирген. Ошондон улам тергөө абагынан чыгарылган. Бишкекте 3М төрөлдү. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Борбор калаанын 33 жаштагы тургуну бир кыз жана 2 уулду кесирова жолу менен жарык дүйнөгө алып келди. Наристелер кош бойлуулуктун 36 жумасында төрөлүштү. Күнгө алынган окуялардын топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.